Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Иерусалимдеги падыша Дөөттүн уулу Насаатчынын сөздөрү. «Түйшүктүн түйшүгү, – деди насаатчы, – түйшүктүн түйшүгү, баардыгы түйшүк. Адамга өзүнүн күн астында мээнеттенген эмгегинен эмне пайда? Бир муун өтөт, бир муун келет, жер болсо кылымдан кылымга тура берет. Күн чыгат, күн кайра батат, ал өзүнүн ордуна, чыккан жерине шашат. Шамаал түштүккө согот, андан түндүккө өтөт, ал өз жолу менен тегеренип жүрүп, чыккан жерине кайтат. Дарыялардын баары деңизге барып куят, бирок деңиз ашып ташып кетпейт, кайра агыш үчүн дарыялар өздөрүнүн чыккан жерине кайтышат. Баардыгы эмгектенүүдө, эч ким аны сөз менен айтып жеткире албайт. Көз көргөнүнө тойбойт, кулак укканына тойбойт. Мурун эмне болсо, азыр да ошол боло берет, мурун эмне жасалса, азыр да ошол жасала берет. Демек, күн астында жаңы эч нерсе жок. Адамдар «Карасаң, бул жаңы нерсе» деп айта турган бир нерсе болушу мүмкүн, бирок ал бизден мурун, өткөн кылымдарда эле болгон. Мурун болгон нерселер эстелбейт, ошондой эле боло турган нерселер кийинкилердин эсинде калбайт. Мен, насаатчы, Иерусалимде Ысрайылдын падышасы болгом. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Иерусалимдеги падыша Дөөттүн уулу насаатчынын сөздөрү. «Түйшүктүн түйшүгү, – деди насаатчы, – түйшүктүн түйшүгү, баардыгы түйшүк. Адамга өзүнүн күн астында мээнеттенген эмгегинен эмне пайда? Бир муун өтөт, бир муун келет, жер болсо кылымдан кылымга тура берет. Күн чыгат, күн кайра батат, ал өзүнүн ордуна, чыккан жерине шашат. Шамаал түштүккө согот, андан түндүккө өтөт, ал өз жолу менен тегеренип жүрүп, чыккан жерине кайтат. Дарыялардын баары деңизге барып куят, бирок деңиз ашып ташып кетпейт, кайра агыш үчүн дарыялар өздөрүнүн чыккан жерине кайтышат. Баардыгы эмгектенүүдө, эч ким аны сөз менен айтып жеткире албайт. Көз көргөнүнө тойбойт, кулак укканына тойбойт. Мурун эмне болсо, азыр да ошол боло берет, мурун эмне жасалса, азыр да ошол жасала берет. Демек, күн астында жаңы эч нерсе жок. Адамдар «Карасаң, бул жаңы нерсе» деп айта турган бир нерсе болушу мүмкүн, бирок ал бизден мурун, өткөн кылымдарда эле болгон. Мурун болгон нерселер эстелбейт, ошондой эле боло турган нерселер кийинкилердин эсинде калбайт. Мен, насаатчы, Иерусалимде Ысрайылдын падышасы болгом. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Иерусалимдеги падыша Дөөттүн уулу насаатчынын сөздөрү. «Түйшүктүн түйшүгү, – деди насаатчы, – түйшүктүн түйшүгү, баардыгы түйшүк. Адамга өзүнүн күн астында мээнеттенген эмгегинен эмне пайда? Бир муун өтөт, бир муун келет, жер болсо кылымдан кылымга тура берет. Күн чыгат, күн кайра батат, ал өзүнүн ордуна, чыккан жерине шашат. Шамаал түштүккө согот. Андан түндүккө өтөт. Ал өз жолу менен тегеренип жүрүп, чыккан жерине кайтат. Дарыялардын баары деңизге барып куят, бирок деңиз ашып ташып кетпейт. Кайра агыш үчүн дарыялар өздөрүнүн чыккан жерине кайтышат. Баардыгы эмгектенүүдө, эч ким аны сөз менен айтып жеткире албайт. Көз көргөнүнө тойбойт, кулак укканына тойбойт. Мурун эмне болсо, азыр да ошол боло берет, мурун эмне жасалса, азыр да ошол жасала берет. Демек, күн астында жаңы эч нерсе жок. Адамдар «Карасаң, бул жаңы нерсе» деп айта турган бир нерсе болушу мүмкүн, бирок ал бизден мурун өткөн кылымдарда эле болгон. Мурун болгон нерселер эстелбейт, ошондой эле боло турган нерселер кийинкилердин эсинде калбайт. Мен, насаатчы, Иерусалимде Ысрайылдын падышасы болгом. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Иерусалимдеги падыша Дөөттүн уулу насаатчынын сөздөрү. Түйшүктүн түйшүгү, деди насаатчы, түйшүктүн түйшүгү, баардыгы түйшүк. Адамга өзүнүн күн астында мээнеттенген эмгегинен эмне пайда? Бир муун өтөт, бир муун келет, жер болсо кылымдан кылымга тура берет. Күн чыгат, күн кайра батат, ал өзүнүн ордуна, чыккан жерине шашат. Шамаал түштүккө согот, андан түндүккө өтөт. Ал өз жолу менен тегеренип жүрүп, чыккан жерине кайтат. Дарыялардын баары деңизге барып куят, бирок деңиз ашып ташып кетпейт. Кайра агыш үчүн дарыялар өздөрүнүн чыккан жерине кайтышат. Баардыгы эмгектенүүдө, эч ким аны сөз менен айтып жеткире албайт. Көз көргөнүнө тойбойт, кулак укканына тойбойт. Мурун эмне болсо, азыр да ошол боло берет, мурун эмне жасалса, азыр да ошол жасала берет. Демек, күн астында жаңы эч нерсе жок. Адамдар «Карасаң, бул жаңы нерсе» деп айта турган бир нерсе болушу мүмкүн, бирок ал бизден мурун өткөн кылымдарда эле болгон. Мурун болгон нерселер эстелбейт, ошондой эле боло турган нерселер кийинкилердин эсинде калбайт. Мен, насаатчы, Иерусалимде Ысрайылдын падышасы болгом. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген. Иерусалимдеги падыша Дөөттүн уулу насаатчынын сөздөрү. Түйшүктүн түйшүгү, деди насаатчы, түйшүктүн түйшүгү, баардыгы түйшүк. Адамга өзүнүн күн астында мээнеттенген эмгегинен эмне пайда? Бир муун өтөт, бир муун келет, жер болсо кылымдан кылымга тура берет. Күн чыгат, күн кайра батат, ал өзүнүн ордуна, чыккан жерине шашат. Шамаал түштүккө согот, андан түндүккө өтөт. Ал өз жолу менен тегеренип жүрүп, чыккан жерине кайтат. Дарыялардын баары деңизге барып куят, бирок деңиз ашып ташып кетпейт. Кайра агыш үчүн дарыялар өздөрүнүн чыккан жерине кайтышат. Баардыгы эмгектенүүдө, эч ким аны сөз менен айтып жеткире албайт. Көз көргөнүнө тойбойт, кулак укканына тойбойт. Мурун эмне болсо, азыр да ошол боло берет, мурун эмне жасалса, азыр да ошол жасала берет. Демек, күн астында жаңы эч нерсе жок. Адамдар «Карасаң, бул жаңы нерсе» деп айта турган бир нерсе болушу мүмкүн, бирок ал бизден мурун өткөн кылымдарда эле болгон. Мурун болгон нерселер эстелбейт, ошондой эле боло турган нерселер кийинкилердин эсинде калбайт. Мен, насаатчы, Иерусалимде Ысрайылдын падышасы болгом. Мен асман астында эмне болуп жатса, ошонун баарын акыл менен сынаганга, изилдегенге көңүл койдум. Бул татаал ишти Кудай адам баласына машыгып турсун деп берген.